Я приглашаю сюда первую пару весовой категории 66 килограмм. Бойцы представляют команду Кыргызстан, Иссыкуль. Также команда Узбекистан, Ташкент. Итак, боец в красном углу Бектур Улу Мунарбек. Doğulur mekeni, elim batır, dilim kurç, kızıl benim çelekim, bilim cana güç, benim biz, nölükü cetevik, berevi, sarnap, gerekin, elim kırgızım, rüştü devekin, dayım жақшылық олтул, bir aldыған элегин, жигит сенде... Спасибо. Встречаем команду Узбекистан, Ахмат, Шумабаев, Шахрух. Поприветствуем бойцов аплодисментами. Я напоминаю, дорогие друзья, перед вами 61-й турнир Федерации WF, а именно 13-й Global. Перед вами первые 7 рейтинговых боев, но это все равно, дорогие друзья, Global, и мы просим ваших бурных аплодисментов. Итак, слева от меня боец в красном углу, весовая категория 66 килограмм, рост 175 сантиметров. Ему 21 год. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. 4 победы, 2 поражения и 0 ничьи. Команда фитнес ММА Иссыкуль, Кыргызстан. Тренер Куценко Константин. Встречаем Бектур Улу Мунарбек. И его соперник в синем углу. Весовая категория 66 килограмм, рост 175 сантиметров. Чемпион Узбекистана по боевому самбо. Чемпион Узбекистана по самбо. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Ахмат, Узбекистан. Ему 20 лет. Тренер Надыр Кадыров. Встречаем Джумабаев. Шахрух! Бойцы в середину. Саламатсыздар мекендештер, саламатсыздарбы аралаш мушташ өнөрүнүн көрмандары. НТ спорт каналы назарыңыздарды Чолпон Ата шаарына жана ошондой Чолпон Ата шаарындагы ат майданга бурмакчы. ВЕФ 61 Global 13 турнири. Алгачкы жоп сиздердин назарыңыздарда. Ага чейин өзүбүздү тааныштырып алалы. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев жана кесиптешим Адлет Темирланов. Доброго времени суток, уважаемые любители смешанных единоборств. Мы вас приветствуем в Иссыкульской области. Турнир WF Global 13 и первая пара бойцы, которые собрались здесь показать нам зрелищный бой, уже схлестнулись в центре октагона. Неплохо сейчас проявил себя боец из красного угла Бектур Улу Мунарбек, наш соотечественник. Итак, в клинче сейчас находится оба бойца. Ой, какой слэп! Какое начало! Ой-ой-ой, да, достается сейчас узбекскому бойцу. Не успели мы рассказать о бойцах, о достижениях, как уже бойцы нам показывают зрелищный бой. То ли еще будет, уважаемые телезрители, это же все-таки WF Global, где топовые бойцы не только с Кыргызстана, но и со всего СНГ будут показывать нам очень крутые бои. Итак, уже борьба в партере. Немножко сейчас бойцы, так сказать, переходят к тактическим наработкам в партере. Оно и понятно, оба бойцы очень хорошо чувствуют именно себя в партере. Тот же наш соотечественник Бектур Улу Мунарбек, который является мастером спорта по ММА и самбо. И также узбекистанский боец тоже является мастером спорта по самбо и по боевому самбо. Поэтому эти бойцы очень хорошо чувствуют себя именно в партере. Так, размен. Сейчас забирает центр октагона наш боец Бектур Улу Мунарбек. Контрит, так. Попытка пробить, ой, уклон, нырок, и очень неплохо сейчас, неплохо чувствует дистанцию, разрывает дистанцию постоянно Бектур Улу Мунарбек. Попытка пройти в партер, защита, второй раз тейкдаун, ой-ой-ой, какой слэм. Так, очень хорошая позиция атакующего, так, если говорить термином, это, конечно же, Ground and Pound. Ошентип экинчи тейкдаун бул жерде орун алды. Экөөндө тең биздин мекендешибиз. Мына Мунарбек азыр өтө жакшы позицияны ээлеп турат.
Дал ушул жерден азыр кара кушмейге бир сокку атылып кеткендей болду. Позицияны алдырбаш керек. Алдырбай аягына чейин кыймыл аракет жасай турган болсо, ушул жерден албетте беттештик убактысынан эрте бүткөрүп койгонго мүмкүнчүлүк бар. Азыр дагы бир жолу тейкдаун. Бирок азыр байкасаңыздар ушул жерде өзбекстандык Шахрух жөн жерге кулабастан биздин мекендешибиздин мойнун кармап кулады эле. Андыктан ал башы менен ушул жерде килемди сүзүп алган болушу толук ыктымал. Эми Мунарбек Бектурулу буга чейин 4 ире жеңишке ээ болгон, 2 жолу жеңилүү ызасын тарткан. Жана бул ошентип глобалга чыгып аткандыктан бүгүн өзгөчө жакшы даярдык экенин көрсөтүп атат. 2 жолу тейкдаун жана дээрлик азыр бир нече убакыт өтүп калган учурда, биринчи раунд ортолоп калган мезгилде ал кадимкидей көзөмөлдү толугу менен өзүндө алып турган учуру болгон. Азыр мына ушул жерден сериялуу соккуларды узатканга гана мүмкүнчүлүк болбой жатат. Өзбекстандык мушкер Шахрух Жумабаев, албетте ал мына ушул самбонун өкүлү, анын базасы ушул самбонун стили. Андыктан мындай жерде ал өзүн сууда жүргөн балыктай сезет. Ошондуктан азыр Мунарбекке өтө жакшы туруштук берүүдө. Азыр болсо алгачкы иретин далысы менен жерге жыгылган Мунарбек Бектурулу. Бирок бул жерде албетте өзбекстандык мушкер тараптан кандайдыр бир оор бир соккуларды өткөрүп алуу мүмкүн эмес. Эсиңдерге салып коелу, бул ушул 20 беттеш боло турган болсо, бүгүнкү күндө ошонун алгачкысы 66 килограмм чейин бирдигинде беттеш отушат. Экөөнүн жаш курагы дээрлик бирдей. Мунарбек 21-де, ал эми Шахрух ал 20 жашта. Кезектеги мына партердеги аракет, бирок дал ушул позицияда эки мушкер тең бири-бирине сериялуу соккуларды узата алган жок азырынча. Да, коллега, я полностью с вами солидарен. Сейчас по большей части мы видим борьбу именно в партере. Грэпплинг у обоих бойцов. Грэпплинг поставлен очень хорошо. Те же тейкдауны в исполнении нашего соотечественника и те же защита в гарде от Джумабаева Шахруха. Они довольно очень неплохо показывают себя. Так, в маунте сейчас наш боец. Сейчас в доминирующей позиции. Так, гранд энд паунд. Так, добивание. Но в то же время боец из Узбекистана Джумабаев Шахрух в гарде неплохо защищается. Но пока что замка не видим. Так, нужно защищаться, конечно, сейчас Джумабаеву. Немножко сложно сейчас ему увертываться от этих ударов. И знаете, коллега, я думаю, этот бой, кажется, не продлится до 3 раундов. Потому что очень уж энергичные, очень, знаете, я бы сказал, активные бойцы. Видно, что заряженность на бой была запредельная. Итак, до сих пор в маунте наш соотечественник Бектурулу Мунарбек, который очень уверенно себя чувствует сейчас в данном положении. И что же предпримет Джумабаев Шахрух, который является мастером спорта по самбо и по боевому самбо. Итак, попытка провести рычаг локтем. Так, не прошло. Итак, еще один удар из маунта. Так, гранд энд паунд пока что не пол. Кувалда, удар кувалда или удар молот. Итак, конечно, здесь уже активное действие. И сейчас бойцы обратно продолжат бой. Итак, закончился первый раунд. Биринчи раунд бүткөндөн кийинки тыныгуусу аягына чыкты да азыр экинчи раунд башталуу алдында турат. Бул албетте беделди көтөрүүчү таймаш, ошондуктан 3 раундга гана созулат. Азыр болсо болгону экинчи раунд башталды. Биринчи бөлүктөгү активдүүрөөк иштегенге чакырып өттү тыныгуу учурунда. Мына ошондуктан ал экинчи раунд аракет жасаган кезектеги тейкдаун. Бул ирет дагы ушул өзбекстандык жөн түшпөстөн атаандаштын мойнун кармап түшкөнгө аракет кылды. Узбекистанского бойца все-таки одна победа, так сказать, один бой проведен в октагоне. Это, конечно, много чего не решает. Но, тем не менее, нужно отметить, что у бойца из Кыргызстана Бектурулу Мунарбека 4 побед, 2 поражения. Но, тем не менее, попытка провести рычаг локтя. И так, сумеет ли здесь Бектурулу Мунарбек провести рычаг локтя? Итак, добивание по корпусу. Удар колотушки по корпусу. Сейчас пытается закрыть корпус коленом боец из Узбекистана. Устали, конечно, очень энергозатратный бой. Так, попытка провести. Отдаст ли локоть узбекистанский боец? Сейчас видно, как бойцы уже полностью напряжены, пытаются здесь... Нет, все-таки из положения маунта сейчас сложно провести рычаг локтя. Все-таки чувствуется база в самбо, которая не дает нашему бойцу провести активные действия. Итак, у сетки сейчас прижал
Так, сейчас, конечно, из положения маунта, конечно, нужно гранд паунд, мощнейшее добивание, чтобы как-то дезориентировать бойца соперника. Поэтому, честно говоря, мне немножко непонятно, почему Бектурулу Мунарбек из такого маунта почему-то очень редко пробивает. Оно и понятно, ну, конечно, что удары из маунта, конечно, очень энергозатратны, но тем не менее, это помогло бы дезориентировать соперника. Итак, удар, тычки. Я бы сказал, не то чтобы удар, тычки. Но, тем не менее, сейчас в гарде узбекистанский боец неплохо защищается. Так, посмотрим, подождем. Что же так? Колотушки. Удар молотом опять. Ну, честно говоря, сразу уже заметно вообще установка тренера на бой. Сразу видно, что Бектурулу Мунарбек не намерен драться именно в стойке. Он намерен именно в партере. Главную, так сказать, фишку своего боя он демонстрирует именно в партере. Так. Очень сложная ситуация для узбекистанского бойца. Как думаете, коллега? Бул абалдан эми кутулуп кетүү өтө кыйын. Ушул экинчи раундтун бүткөнүн каңкулаган бул жерде гонг жаңырып калып эле абалдан чыгып кетпесе, азыр чындыгында толугу менен биздин мекендешибиз Мунарбектин жолу болуп жаткан учуру эч кандай каршылык кылганга Өзбекстанда мүмкүнчүлүк жок. Андыктан азыр ортодогу калыс даяр турушу керек. Кезек учурда ошол замат беттешти токтотконго сериялуу чабуулдар кете баштады. Жана биз азыр жок. Азырынча Өзбекстандык багынып берчүдөй эмес. Анын дагы деле болсо күчү калганы байкалып турат. Буга чейин биздин Мирбек Буларкиевди айтып алдык эле. Азыр чындыгында ортодогу калыс ошол Садык Ашыров абалды толугу менен көзөмөлдөп турушу керек. Экинчи раундда эми жакшы маневр жасаганга мүмкүнчүлүктөр бар. Анткени ушул буруш жактан кадимкидей ортолук бөлүккө Шахрухту өткөрүп алды дагы. Мына ушул Шахрух менен азыр Шахрухка ушул жерден сокуларды узатса болот. Бул ирет дагы эми колду кайрып кеткенге кандайдыр деңгээлде ойлонуп жатканда, ушунча дагы азыр мөндүрдөй жадырган сокуларды эле узата турган болсо, албетте беттешти убактысынан эрте бүтүрмөк. Өзбекстандык албетте өтө кыйналды. Буга чейин ал эл аралык даражада бир гана беттеш өткөргөн, бирок ошондо жеңишке ээ болгон. Азырынча жеңилүү узасын тартып элек. Ушул алгачкы жеңилүүсүн Мунарбектен көрчүдөй болуп калды. Көрүнөт, чындыгында Мунарбек буга чейин ушул WEF Selection, ушул WEF Pro Fight турнирлеринде жада калсам, ушул быйылкы жылкы бир нече турнирлерде өзүнүн күчүн көрсөтүп, ушул глобалда беттешүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Ушул глобалдын жетекчилиги дал ушул Мунарбекте глобал 13-тün алгачкы ошол алгачкы ачылуу беттешин өткөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүп берген болсо, азыр чындыгында күйөрмандардын кадимкидей маанайын көтөрүп турган учуру эми соккулар өтө сейрек болуп аткан болсо, мына эми сериялуу соккулар башталды. Мөндүрдөй жаап атат. Бул абалдан чыгып кете албайт. Калыс токтотушу керек. Өзбекстандык мушкер ден соолугунан ажырап калышы толук ыктымал. Азамат Ушентип WEF 61 Global 13 турнириндеги алгачкы кыргызстандык жеңүүчү. Ну, что и следовало ожидать. Очень активные действия в маунте, Ground and Pound и, конечно же, досрочно завершенный бой. Ну, что можно сказать об этом поединке? Конечно, Бектурулу Мунарбек все-таки сумел показать свой весь арсенал, в частности в партере. И видно, что у Джумабаева Шахруха ничего не получалось в сегодняшнем поединке. Но, тем не менее, Джумабаев Шахрух показал достойный бой. За 4 минуты 56 секунд. За 4 минуты 56 секунд второго раунда победу одержал Бектурулу Мунарбек. Азыр мушкерлер менен таанышып алам, андан кийин сөздү улайбыз. Мына биздин мекендешибиз Кутман Уланов. Азыр Кайрат Мусаев таанышып жаткан учуру. Ему 22 года. Победитель WEF Selection 15.
победитель Double Профайт 50-й, победитель Double Профайт 59-й, профессиональный рекорд, 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи, мастер спорта по БМ без правил, мастер спорта по боксу, команда Фитнес ММА, тренер Джилилов Дыша. Встречаем Уланов! И его соперник в синем углу. Весовая категория 66 килограмм, рост 177 сантиметров. Ему 19 лет. Многократный чемпион по боям без правил. Мастер спорта по боям без правил. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Команда «Гладиаторы», Казахстан. Тренер Муса Талиман. Встречаем Урматтуу мекендештер, аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары ошентип мына экинчи жуп беттешип алдында турат. Эсиңиздер салып ВФ 61 Global 13 турнири. Азыр 66 килограмм салмак чендирдигинде Самат Сагындык, көк бурчтан чыккан көк кийимчен казакстандык мушкер, анын атаандашы албетте мекендешибиз мына Кутман Уланов. Ал ВФ Профайт 59 турниринде өзүнүн күчүн сынап көрдү эле, жакында эле болгон. Ашып кетсе мына бир 20 күндөй болуп калды. Нарын шаарында дал ушул Кутман Уланов анда атаандашын ийгиликтүү утуп мына глобалда беттешкенге мүмкүнчүлүк алды. Кыргыз мушкерлердин деңгээли кадимкидей өсүп атат десек болот. Анткени мына глобалда ошентип уламдан улам жаш мушкерлер, азыр казакстандык мына Самат Сагындык тейкдаун менен Кутман Улановду мына жерге жаткырып алды. Бирок албетте Кутман жаш экенине карабастан бир топ азыр тажрыйба чогултуп калган. Бул абалдан кутулуп чыгып кеткенге аракет кылыш керек. Бутун түздөш керек. Жок, мындайдан өтө кооптуу. Муунту ыкмасына түшүп калды. Ой Азамат, Кутман Уланов мына азыр бир кыймыл аракет менен ошентип Самат Сагындыкты жерге жаткырып алды. Чындыгында жаш дегенибиз Кутман Уланов 22 жашка чыгып калды. Самат Сагындык 19та. Бирок ушул бир топ тажрыйбасы бар мушкерлер бири болгондуктан өзүн активдүүрөөк алып атат. Албетте булар 66 килограмм салмак чендирдигинде, андыктан булардан биз активдүү, динамикалуу беттешти гана күтөбүз. Ошондой көрүнүш орун алууда. Бокс боюнча спорттун чебери Кутман Уланов, аны азыр жаңы эле мына тейкдаунга чейин байкадыңыздар. Ушул каршы эпкинден кирип келе жатканда бет маңдайга чекени көздөй бир сокку узатты дагы. Андан кийин казакстандык мушкер кирип келип атат. Ал эрежеси уруш боюнча спорттун чебери. Мына ушул спортто өтө көп учурлар кездешет. Кайсыл спорттун базасы болсоң, азыр муунту ыкмасы колдонуп жаткандай. Абал өтө кооптуу. Кутман Уланов жын бирок, ой кандай керемет. Мына чыныгы партердеги кооз ыкмалардын бирин ишке ашырды. Мына эми биз Кутман Улановдун аракеттерине сыймыктанып турган учурубуз. Да, очень красивый бой сейчас показывают нам бойцы. Видно, все-таки проявляется база бокса у Уланова, Кутмана. Все-таки вот, когда проходит Самат Сагындык, он мог, в принципе, и коленом отработать. Нет, он все-таки по большей части руками. Стойка, обратно перевод в партер, тейкдаун в исполнении казахстанского бойца. Ну, что сказать, оно и понятно. Базовый боксер, конечно, Кутман Уланов дает сейчас своему сопернику перевести бой в партер. Все-таки казахстанский боец, он более разносторонний, универсальный. Они, конечно, оба универсальны, но в том плане то, что база у Уланова, Кутмана, конечно, бокс, и по большей части он надеется на руки. Так, сейчас в маунт пытается уйти, так, обрабатывает корпус. Пока что такого тяжелого гранд-энд-паунда мы не видим. Прижимает сейчас своего соперника. Так, удар локтем, конечно, запрещены, да. Это все-таки, не будем забывать, это не бои без правил, это ММА. Так, гранд-энд-паунд. Ой-ой-ой-ой. Так, попытка сейчас пройти обратно в партер не принесла свои плоды. Ох, какой кросс! Правый прямой кросс сейчас прям в точку попал. Так, удар коленом по корпусу. И так, еще раз колено. Неплохая попытка. Так, перевод в партер. Обратно сейчас переходит именно борьбу оба бойца. Ну что ж, очень динамичный бой. Пытается сейчас что-то придумать наш соотечественник Кутман. Так, удобное положение в маунте. Так, пытается забрать ногу, но нет. Не дает ему казахстанский боец. Прижимает за голову. Пытается его, так сказать, взять на треугольник. Ну, конечно, из такого положения провести треугольник очень сложно, но тем не менее. Попытка не пытка. Так. Очень вальяжно действуют оба бойца. Очень мало защищаются. В открытую, в наглую действуют, я бы сказал. И, знаете, это может аукнуться обеим бойцам. Потому что
нужно всегда думать о защите, особенно в партере, когда против тебя в маунте действует соперник. Так, активные действия, ждем сейчас. Так, думаю, нужно уже все-таки перевести бой именно в стойку, потому что сейчас в партере пока что оба бойца особых сильных навыков, хороших навыков грэпплинга не показывают, поэтому эти бойцы должны показать все-таки именно бой именно на ногах. Итак, ждем, конечно, судью. Если активных действий не будет, он, конечно, переведет бой обратно в стойку. Так, пытается сейчас взять его голову в контроль, в замок, но нет, не удается, не отдает сейчас. Из положения маунта Уланов-Кутман. Так, обрабатывает корпус, пробивает колотушки. Ну, сейчас так, попытка взять руку. Так, нет, все-таки решил все-таки Кутман Уланов перейти в свою стихию. То есть именно бой на ногах, бой в стойке. Так, какой удар коленом. Как тайский боксер сейчас пробивал. Именно по корпусу. И так, боковой удар, тычки, вот эти боковые удары, вот эти хуки проходят. Прямой кросс в исполнении Уланова-Кутмана. Кутман Уланов сейчас неплохо действует. Пытается сейчас нащупать свой ритм, свой темп. Так, ой-ой-ой, размен. Отличный удар сбоку, с правого. Удар правой рукой очень неплохо прошел. Все-таки чувствуется, что Кутман Уланов, что он боксер, что у него руки очень хорошо поставлены. Видно это, видно невооруженным глазом. Ошон үчүн буга чейинкисинде Кутман Уланов атайын өзү ордунан туруп атаандашында жерден туруп мына ушул туруу абалында же болбосо жалпак тил менен айтканда мына стойкада беттешкенге чакырды. Экинчи 5 мүнөттүк башталды. Кутман Уланов менен Самат Сагындыктын ортосунда, ортолук бөлүктө мына Кутман Уланов ээлеп атат. Ал биринчи номер менен иштейт. Андан эч кандай шек жок. Ал учурда албетте биз Самат Сагындыктын деле мына ошол туруу абалында Кутманга теңелгиси келип атканын байкабыз. Бирок чыныгы мушкер менен мына бокстун түздөн-түз өкүлү менен ушул стойкада эрегишпеш керек. Алар өтө кооптуу болуп эсептелет. Ошондуктан колдон келсе казакстандык мушкер мына партерде иштесе болмок. Мына жаңы эле айтып аткам мен казакстандык мушкерге. Туруу абалында Кутман Улановго теңелбеш керек деп. Жыйынтыгында ал менин айтканымды кылган жок. Азыр мына ашып кетсе биздин 1,5-2 метр жаныбызда бул эки мушкер беттешип жаткан учуру. Мына азыр сол колу менен соккулар партерге жаткырып алып ийгилик жарата албады. Азыр мына чыныгы жамбаш аралаш тизе деп айтабызбы. Мына ошол ыкманы колдонуп дагы бир тейктаун менен жерге жаткырып атат. Бирок Кутман Уланов чындыгында партерге караганда туруп турган учурда көбүрөөк өзүнүн күчүн көрсөтүп аткандай. Да, ну и понятно, да, Кутман Уланов очень неплохо действует в стойке. Мы видели, какой нокдаун он сейчас провел. Да и тем более вот, ой-ой-ой, так, очень интересный сейчас зацеп был внешней стороной стопы. И так, очень неплохо сейчас пытался и взял боковой контроль, но все-таки добить соперника Кутман Уланов не смог. Сейчас Сагындык Самат, боец из Казахстана, пытается выйти в маунт, сейчас прижимает его, сейчас в замок пытается взять треугольник. Так, треугольник, так, выдержит ли Самату Сагындык, так, ждем. Очень волевой боец, видно, что казахстанский боец очень неплохо терпит, неплохо чувствует соперника, потому что, несмотря на то, что уже треугольник был взят около 10-15 секунд, он до сих пор держится. А все, уважаемые телезрители, все. Так, Сагындык Самат проигрывает удушающим треугольником нашему бойцу Кутману Уланову. Очень красивый бой. Азамат Кутман Уланов өзүнүн чыныгы күчүн ушул жерден көрсөттү. Азыр болсо расмий чечимди угуп алалы. Кутман Уланов ошентип VF Pro Fight 59 турниринде жеңишке ээ болгон болсо, ортодон бир гана турнирди өткөртүрүп, кайрадан VF 61 Pro Fight 13 турниринде жеңишке ээ болуп атат. Азамат мушкер келечеги өтө кенен, азырынча жеңил узасын тартып элек. Буга чейин 3 жеңиш болсо, азыркысы менен 4-чү жеңишин камсыз кылды.
Мастер спорта по ВМ без правил. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Команда «Гладиаторы» Казахстан. Тренер Мусаев Нариман. Ему 22 года. Сабиров Салатин! И его соперник в синем углу. Весовая категория 71 килограмм, рост 178 сантиметров. Ему 23 года. Чемпион Кыргызской республики по боксу. Чемпион Кыргызской республики по грэпплингу, по рукопашным боям. Профессиональный рекорд. 4 победы. 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по ВМ правил. Команда Нархто Иссыкуль. Тренер Халбаев Марс. Боевой псевдоним Палач Кызаев Торадя. Затылок, позвоночник, не пинаем и не бьем. Шортую пикировку не трогаем. Обоим удачи по углам. Покажите красивый бой. Первый раунд. Неприятно, конечно, Кызаеву Тораджану проиграть. Все-таки он сумел все-таки показать достойный бой. Итак, Саладин Сабиров. Вторая его победа именно в профессиональном ринге. Ну что ж, поздравляем казахстанского бойца. Будем надеяться, что этот поединок будет единственным поражением наших бойцов. Төрөжан Кызаев ушул жерде бир катачылыктан кийин албетте аягында жеңил ызасын тартып калды. Жанагы Адлет чындыгында эсте көрө турган болсоң, башында жана бир кубаттуу сокку узатканда колу менен ошол учурда бутка кирип келди дагы. Ошол позицияны жакшыртып олтуруп аягында Саладин Сабиров мына ийгилик жаратып кетти. Итак, уважаемые телезрители, 4-й поединок. Очень сильные бойцы. Сейчас хлестнутся в весовой категории 71 килограммов. В красном углу наш соотечественник Эльбек Батралиев, мастер спорта по боям без правил из Кыргызстана. Клуб «Фитнес ММА», тренер Константин Куценко. Также является мастером спорта по боям без правил, чемпионом Кыргызстана по боям без правил. Всего провел 3 профессиональных боя, из них 3 победы, 0 поражений и 0 ничьих. 23 года нашему соотечественнику, и будем надеяться, он сейчас покажет очень яркий зрелищный бой. Его соперник из Узбекистана Урзюбоев Машрабджон. 22 года, представитель из Узбекистана, тренер Надыр Кадыров. Клуб Ахмат Узбекистан. Провел 3 боя, 2 победы, 1 поражение и 0 ничьих. Рост 175 сантиметров. Чемпион Узбекистана по грэпплингу, мастер спорта по ММА. Ну что ж, у нас, уважаемые телезрители, я бы сказал, противостояние борца и боксера, потому что
узбекистанский боец является базовым грэпплером, поэтому будем ждать от узбекистанского бойца именно поединка именно в грэпплинге, то есть, соответственно, в партере. Напомним, что наш боец в черных шортах, а его соперник из Узбекистана в черных шортах с зеленой окантовкой. Ну что ж, первый раунд, будем ждать, будем надеяться, что в нашу копилку нашей команды добавится еще одна победа, третья победа. Итак, первый раунд, приветствие бойцов. Итак, пытаются нащупать дистанцию бойцы. Так, лоу-кик. Пытается сейчас немножко подергать своего соперника наш соотечественник Эльбек Батралиев. Он является мастером спорта по боям без правил, очень универсальный боец. Ну, а его соперник, конечно, грэпплер, будет переводить бой в партер. Так что ждем. Выжидает, выцеливает. Так, ответный лоу-кик. Пока что без динамики, без активных действий. Ну, оно и понятно. Сейчас щупают друг друга оба бойца. Пытаются сейчас нащупать свой ритм. Ох, какой размен. Прям сблизились вплотную. Был размен очень на близком расстоянии. И здесь, конечно, выцеливает узбекский боец Рузбоев Машрабджон. И попал правым хуком. Очень плотно, неплохо. Так, лоу-кик в молоко. Так, еще один нацеленный удар. Видно, что в стойке, конечно, узбекистанский боец не особо силен. Размажистые оверхенды. Итак, перевод в партер. Увидим ли мы тейкдаун. Так, пытается сейчас уйти в защиту. Так, проходит в маунт. Сумеет ли сейчас взять боковой контроль? Пытается узбекистанский боец перейти в боковой контроль, но не дает наш Эльбек Батралиев это сделать в замок, вплотную. Плотный замок взял сейчас. Конечно, в закрытом гарде он сейчас пытается в защиту перейти. Вообще, да, чтобы взять замок, в принципе, и перейти на рычаг локтя, если, конечно, удастся. Так. Вообще, если говорить о партере, конечно, вообще в грэпплинге принято считать, что активным действием, то есть атакующей позицией является именно на спине. То есть, если боец лежит на спине, в грэпплинге это является атакующей позицией. Они всегда вяжут, они всегда пытаются, знаете, такой вязкий бой провести, поэтому в таком положении, если Эльбек Батралиев хорошо тренировал партер, то он без проблем, конечно, сумеет здесь выйти. Так, попытка взять рычаг локтя, перевести, точнее, на рычаг локтя, взять контроль руку, но нет, пока что не удается. Очень вязкий бой, честно говоря, оба бойцы неплохо действуют в партер. Так, попытка взять треугольник. Так, гранд энд паунд в исполнении узбекистанского бойца, но он пока что выцеливать не попадает. Итак, за сетку не держаться. Так, ой-ой-ой, ахиллесова пята. Так, болевой на ногу. Сумеет ли сейчас провести болевой на ногу? И, конечно, нужно здесь переворачивать, конечно. Неудобно из такого положения провести болевой на ногу. Так. Честно говоря, я в партере ожидал больше активности от узбекистанского бойца, потому что он является базовым грэпплером. Но нет, наш боец тоже не лыком шит, поэтому он сейчас пытается по большей части сделать удушающую, сделать болевые. Так, перевод. Так, ох, опасно сейчас. Взял колено, взял ногу в контроль. И что же здесь сотворит узбекистанский боец? Честно говоря, встречным курсом действуют бойцы, но пока что не особо-то, честно говоря, заметно, чтобы кто-то доминировал. И я, знаете, думаю, коллега, что в сегодняшнем противостоянии мы все-таки не увидим, так сказать, яркого фаворита этого поединка. Итак, до сих пор в партере, в маунте. Сейчас в выгодной позиции находится узбекистанский боец. Так, ждем. Очень сложный поединок, очень энергозатратный. Вообще, честно говоря, в отличие от боя, который проводится именно в стойке, конечно, в партере энергии много затрачивается. Поэтому, конечно, в этом ключе, конечно, если говорить об этом компоненте, конечно, бойцам тяжеловато. Так, попытка взять треугольник, но нет, не удается. Замок не очень плотный, да и, в принципе, руки свободные у узбекистанского бойца, поэтому, конечно, замок, точнее, треугольник здесь не пройдет. Нужно хотя бы плечо взять, хотя бы, и одну руку контролировать, чтобы провести треугольник. Вообще, в партере одним из самых популярных приемов болевых и является, конечно, треугольник, захват кимура, ахиллесова пята, удушающий со спины. Одним словом, это самые популярные такие, знаете, дежурные болевые. Так что будем ждать, что-нибудь покажут из этого арсенала. Нам бойцы вяжут сейчас
Эльбек Батралиев. Я думаю, в конце раунда мы все-таки не сумеем определить фаворита, потому что оба бойца действуют на встречных курсах. Чындыгында Адлет дал ошондой, мына ушул 4-чү жупка келгенде гана биз сапаттуу бетешти көрүп атабыз десек болот. Албетте буга чейинкилер дагы сапаты жагынан бир топ бийик болду. Ошентсе дагы азыр мына эки мушкерди тең эч кандай катачылык жок. Толугу менен бири-биринин кыймыл аракетин көзөмөлгө алып, мына ошонун негизинде аракет кылып атат. Марипжон Рузибаев бол көрбөгөндөй мыкты даярдыкта экен. Элбекти бир топ эле кыйнап койду, бирок ошентсе дагы Элбек өзүнүн тажрыйбасына таянып, өзүнүн даярдыгына таянып, биринчи раундту атаандашына жок эле дегенде берген жок деп айтсак болот. Чолпон Ата шаарындагы ат майданда ушул чоң ири турнир орун алып жаткан учурда мунун масштабдуулугу канчалык чоң экенин ушундан билсек болот. Эл аралык даражадагы калыс Надыр Кадыров ошентип бул калыстар тобун жетектейт. Ал ошол калыстар тобунун жетекчиси болсо, андан сырткары азыр ортодо мына Садык Аширов, андан сырткары Мирбек Булгаркиев бир топуна каптал калыстар болуп турат. Калыстар жагынан эч кандай албетте маселе жок. Бул жагынан Кыргызстан чындыгында чоң деңгээлге мушкерлер менен биргеликте көтөрүлдү. Ошол эле мына ВЕФ бүткүл дүйнөлүк эр таймаш кулатуу уюму ал дагы ар бир турнирден кийинки турнирге мына жаңы деңгээлге чыгып келе жатат десек болот. Азыр мына экинчи раунд. Чындыгында биринчи бөлүктө Элбек Батралиев канчалык атаандашынын мыкты экенин толук сезди. Ошондуктан ортодо тыныгуу болгон учурда секунданттар менен жакшылап кеңешип, анын кандайдыр бир тактикалык жүрүштөрүнөн кийин эми экинчи бөлүктү баштап азырынча батынбай турат. Ыңгайлуу учур керек. Албетте спортто жолдуулук көп нерсеге жол ачып берет, бирок ошентсе дагы даярдык биринчи орунда. Мына лоу кик ошол учурда Марипжон Рузибаев на кикбоксинг стилинде соккузат, бут менен соккузатсаң кол менен соккузатсаң бут менен жооп берген аракетти биз ушул Марипжон Рузибаевтан көрдүк да. Экөө тең бири-биринин бутун кайрымдап атат. Негизинен бул ыкманы ишке ашыруу өтө татаал. Мындай бутту кайрып утуп кеткен учур өтө чындыгында сейрек кездешет. Мен баяндаган беттештерде азырынча андай аракет иш жүзүнө ашы элек. Жана партерде Элбек Батралиев жаткан учурда деле ошол эле мезгилде Марипжон Рузибаев кимиси жатпасын партерде булар өздөрүн өтө эркин сезет. Кесиптешим Адлет айтып өттү. Мына Элбек Батралиев, эгерсиздер Марипжон Рузибаев бул греплингдин өкүлү деп, анткени чындыгында ал Өзбекстандын греплинг боюнча чебери. Азыр жакшы позицияны ээлеп жатат Элбек Батралиев. Келечегинен көп үмүттөндүргөн мушкерлерибиздин бири, андыктан ушул буга чейин таптакыр жеңилбей келе жаткан Шердоктогу көрсөткүчүн андан ары улап кеткиси келет. Мына азыр бет талаштыра бир сокку узатты. Мына ошол сокку узаткан учурда кандайдыр бир аялуу учур болот дагы. Мына ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып Марипжон Рузибаев азыр ыңгайлуу позицияны ээлеп кетти. Да, очень неплохо сейчас он перешел в маунт, хотя он был в гарде. Видно, что все-таки грэплер, есть грэплер, я бы сказал, потому что Рузибаев, Марипжон является базовым грэплером и очень неплохо себя чувствует в партере. Так, попытка взять в контроль руку, пытается сейчас выйти на боковой контроль Рузибаев Марипжон, но тем не менее Эльбек Батралиев тоже пытается сейчас взять в треугольник своего соперника, не удается. Так, боковой контроль за узбекистанским бойцом. Рузибаев Марипжон очень неплохо действует. Ну, знаете, я думаю, коллега, все-таки до третьего раунда мы досмотрим этот матч, потому что вообще, когда бой происходит по большей части в партере, это всегда долго. Так, боковой контроль в исполнении нашего бойца. Конечно, нужно сейчас захват кимуру провести или рычаг локтя. Либо нужно мощный, очень сильный гранд энд паунд. Так, локтями. Сечки пока что нету. Так, добивание нужно, добивание, колотушки. Ну, не дает сейчас узбекистанский. Ох, гранд энд паунд, так, очень неплохое добивание. Так, можно здесь сейчас провести рычаг локтя, так, очень выгодная позиция. Устали бойцы. Эльбек Батралиев. Если он сумеет сейчас провести рычаг локтя, то это будет, конечно, большим плюсом. Нет, конечно, с такой позиции
провести болевой очень сложно. И, честно говоря, очень своеобразный прием в исполнении Батралиева Эльбека. Непонятно. Так, Гранд энд Паунд в исполнении узбекистанского бойца. Рузюбоев Машробджон сейчас пытается что-то предпринять. Ох, так, неплохо действует. Если говорить, конечно, по очкам, конечно, сейчас пока что сложно. Ой-ой-ой-ой, неплохой Гранд энд Паунд. Так, немножко потерял себя сейчас Эльбек Батралиев. Это было видно, потерялся. Все-таки такие колотушки прилетают по голове. Это вам не игрушки, уважаемые телезрители. И я надеюсь, что по вашей голове так бить не будут. Так, попытка провести ахиллесову пяту. Болевой на ногу. Пока что контролирует, нужно переворачивать, нужно переходить на андергат. Нет. Сложно. Терпит. Так. В исполнении обеих бойцов видим ахиллесовую пяту. Но в исполнении узбекистанского бойца выглядит более, знаете, я бы сказал, перспективной. Так, отдал ногу. Да, нужно выходить. Сложно уже. Сложно. Ничего не получается у Рузюбоева Машробджона. Так. Взял голову. Так, можно здесь. Да. Удушение. Но переходить на удушение. Взял в замок. Теперь, конечно, нужно уповать только на силу. Так. Но, конечно, раунд закончился, уважаемые телезрители. Эки мушкер тең спорттун чебери чечүүчү 3-чү раунд башталды. Жана ушул биринчи, экинчи раундтан кийин азыр эми 3-чү бөлүктө бир аз экөө тең өздөрүнүн күчүн сактап жаткандай. Себеби ушул 3-чү раундтун экинчи жарым бөлүгү мына ошол көп нерсени чечип койчудай. Да, конечно, сейчас третий раунд, решающий раунд, который может перечеркнуть все результаты двух раундов, поэтому ждем. Итак, обратно контроль, обратно переход в маунт, да. Все-таки грэпплер Рузюбоев Машробджон не дает сейчас провести активные действия нашему бойцу, и тяжеловато, конечно, видно невооруженным глазом, что нашему бойцу тяжеловато против опытного такого борца действовать, но будем надеяться, он что-то придумает. Так, ждем. Решение так, обратно попытка взять замок, но нет, не удается сейчас ему это сделать. И так, что-то интересное, удушение, исполнение Эльбека Батралиева. Так, будем ждать, сумеет ли он сейчас дожать соперника. Нет, не сумел сейчас Эльбек Батралиев провести удушение должным образом. Все-таки волевой боец Рузюбоев Машробджон стерпел и сейчас будет дальше вязать нашего бойца. Так. Замок. Итак, очень интересный момент, очень опасный момент, я бы сказал. В партере сейчас неплохо действует отечественный боец. Находится в гарде, но тем не менее позиция очень даже неплохая. Очередная попытка взять на удушение. И будем ждать, что же из этого получится. Так. Знаете, коллега, я думаю, что в этом поединке, конечно, Эльбек Батралиев немножко уступает, потому что по активным действиям, по переводам в партер, по тейкдаунам, конечно, сейчас Рузюбоев Машробджон немножко лидирует. Албетте, бул жагынан биз чыныгы профессионалдуу көз карашты айта албайбыз, анткени калыстар тобу бар, алар баары менен чечип коет. Азыркы учурга караганда чындыгында сен айтканың чындыкка жакыныраак. Ошентсе дагы азыр убактысынан эрте аз жерден утуп кое жазат биздин мекендешибиз. Машробджон Рузюбоевдун муунтуу ыкмасын алып, ошол жерде ыкма бир аз гана таза так аткарылбай калды дагы. Ошол жерден ийгиликти өз пайдасын алып кете алган жок. Ошентсе дагы Эльбек Батралиев бул беттеште жеңишке ээ болуп кетсе эч кандай албетте таң калбайт элем. Ошентсе дагы бир ирет калыстар тобун эсиңиздерге салалы. Өзбекстандык Надыр Кадыров өзү келип, өзү баш болуп, мына ушул ВЕФ глобалда жалпы калыстар тобун жетектеп турган учуру. Андыктан кандайдыр бир чечим, кандай чечим орун алган учурда деле бардыгы ушул чебер жогорку деңгээлде орун алганына биз же болбосо калыстар тобуна албетте ишенишибиз керек.
далысы менен жерде жатса дагы Элбек Батыралиев азырынча өзүн ишендүү сезип турат. Көп күч сарптады. Түшүнүктүү эки мушкер тең өтө көп күчүн сарптады. Ошентсе дагы азыр о үчүлтүк бир колду кошуп туруп моюнду муун тукмасы. Эгерде ушул бутунун учу дагы бир аз бери тартып алып туруп кысып кете турган болсо, анда жеңишти өз пайдасына алып кетсе болот. Жана чындыгында ушул 4-чү жупка келгенде гана биз бири-бирине шай келген, бири-бирине эч жагынан бири-бирине артыкчылык бербеген эки мушкердин беттешине күбө болдук. Буга чейинкилери Адилет чындыгында канчалык кооз же болбосо күйөрмандардын бүйүрүн кызытып атканын деле албетте байкаганбыз. Биринчи беттеши, экинчиси буга чейин кимдер таймашканын эсиңиздерге салып өтөлүм. Саладин Сабиров, казакстандык, ал биздин мекендешибизди албетте утуп кетти. Ага чейинкисинде эки кыргызстандык мушкер Мунарбек жана ошондой эле Кутман экөө тең татыктуу, ишенимдүү жеңишке ээ болгон. Бир нече соккуну узатып калганга дагы жетишти. Мына 5-чи раундту соңуна акыркы 3-чү 5 мүнөттүк болуп жаткан учурда ошентип өзбекстандык Мунарбек кечиресиздер Машрапжон Рудзибаевга ийгилик жылмайды. В третьем раунде за 4 минуты 25 секунд техническим нокаутом победу одержал Рудзибаев Машрапжон. Слева от меня боец в красном углу, весовая категория 57 килограмм, роста 70 сантиметров. Победитель WF Pro Fight 16, победитель WF Pro Fight 17, 19, мастер спорта по боям без правил, мастер спорта по вали туда, профессиональный рекорд 4 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Команда боец, тренер Тохтогонов Эмиль, ему 23 года. Мамыров Артур! И его соперник в синем углу. Весовая категория 57 килограмм, роста 74 сантиметра. Призер мира по панкратиону. Чемпион Кыргызской республики по грэпплингу. Профессиональный рекорд. 2 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда РМ. Golden Team. Тренер Клыч Сархарбаев. Ему 23 года. Урматбекулу Баястан! Бойцы в середину. По прессу друг друга. Позвоночник, затылок, не пинаем и не бьем. Шорты, пикировки, сетку не хватаем. Обоим ясно? Удачи по углам. Первый раунд. Настойки, Артур, настойки. Сильный боец, у которого нет ни одного поражения, сразу же сходу пробивает лоу-кик. Попытка перейти в партер, провести. Так, есть перевод в партер, но в то же время его соперник Урматбекулу Баястан из спортивного клуба РМ Golden Team пока что не дает своему сопернику хоть как-то провести активное действие. Оно и понятно, потому что Урматбекулу Баястан является призером чемпионата мира по панкратиону и чемпион Кыргызстана по грэпплингу. База у Урматбека Улу Баястана — это, конечно, грэпплинг, поэтому он себя сейчас чувствует очень уверенно. У Урматбека Улу Баястана 3 проведенных боя, 2 победы и 1 поражение, и 0 ничьих. Так, ждем. Так, из маунта сейчас пытается вслепую пробивать Артур Мамыров. Напомним, Артур Мамыров в зеленых шортах, в красных шортах. Его соперник Урматбек Улу Баястан. Оба бойца представляют Кыргызстан, так что мы не будем давать предпочтение кого-либо из них. Мы все-таки понаблюдаем. Так, попытка провести рычаг локтя. Так, неплохая попытка, но тем не менее Артур Мамыров, конечно, без проблем вышел. Так,
Очень быстрый бой, очень динамичный бой, оно и понятно. Легкий вес, 57 килограммов, поэтому эти бойцы, конечно, летают как бабочки и шалят как пчелы, я бы сказал, применяя знаменитую фразу. Так, удары из положения маунта. Пока что в гарде неплохо защищается Урматбек Улубаястан. Так, попытка контролировать шею соперника в исполнении Артура Мамырова. Так, пытается сейчас локтем надавить на шею, пытается разорвать замок. Так, попытка перейти в боковой контроль. Пока что, так, зацеп руки. Так, треугольник, уважаемые телезрители. Неплохой треугольник, но руки свободны. Поэтому Артуру Мамырову сейчас не сказал бы, что плохо, не сказал бы, что сложно. Поэтому нужно взять, все-таки контролировать руку и потом уже делать треугольник. Так, треугольник. Все. Итак, уважаемые телезрители, очень искусный боец. Урматбек Улубаястан, базовый грэплер. Победил болевым, победил треугольником Артура Мамырова удушением. Ну что ж, поздравляем Урматбека Улубаястана. Очень красивый бой, очень техничный боец. И все-таки показал всю силу грэплинга в сегодняшнем поединке. За 2 минуты 18 секунд удушающим приемом победу одержал Урматбек Улубаястан! Мына ак мейлечен кызыл бурчтан чыккан 20 жаштагы биздин мына жаш мушкерлерибиздин бири азыр аралаш мушташ өнөрүндөгү кыскача стандарттык эрежелер. Албетте кара куш мээге соккузатканга болбойт, белден ылдый соккузатканга белден ылдый дегенде албетте биз талуу жерде айтып өтөбүз. Ошол жерде соккузатканга, көздү чукуганга, мисалы үчүн ушул сыяктуу албетте эрежелер камтылган. 57 килограмм салмак чен бирдигиндеги экинчи таймаш, жалпы ВЕФ 61 глобал 13 турнириндеги 6-чы жупка биз келип жеттик. Ортолук бөлүктү биздин мекендешибиз ишенимдүү ээлеп келе жатты эле. Белден ылдый сокку, албетте белден ылдый соккузатканга мүмкүнчүлүк бербейт. Калыс Артоо дагы ошондой эле эреже сейр уруш боюнча бир топ тажрыйбалуу Мыктыбек Өскөнбаев. Ошол эле учурда грэплингдин өкүлү болгонуна карабастан ушул туруу абалында Өзбекстандагы өзүн бир топ активдүү алып жүргөнгө бел байлоодо. Ошентсе дагы ортолук бөлүктү толугу менен Мыктыбек Өскөнбаевди ал ВЕФ Pro Fight 17-19 ВЕФ Global турниринде жеңүүчү аталган жана кадимкидей эле атаандашын кууп жүрөт. Биздин жердешибиз Мыктыбек Лига спорт клубунун атынан чыккан мушкер, албетте алсыз болушу мүмкүн эмес. Ал эгерде жеңилүү ызасын тартса, кандайдыр бир ушул атаандашын жолу болуп кетип эле жеңип албаса, башка мүмкүнчүлүктү алар оңой менен бербейт. Мына буттан кармады, Хазыраттын бутунан эми Мыктыбек ушул жерде албетте Хазырат азыр жерге жыгытып алыш керек болот. Алгач бул жеңишке жетүүнүн алгачкы этабы. Мойнун берип койбосо эле бул жерде муунтуп жок, ыкма таза эмес. Андыктан бул жерде муунтуп кетерине мен ишенбейм. Дал мына ушул жерден албетте муунтуп кетүү ыкмасы бирок чыгып кетет. Бул жерден жеңилип калышы мүмкүн эмес болчу. Эми позиция бир топ жакшыраак түштү. Ушул абалды жакшыртып олтуруп, өзүнүн ыңгайлуу кырдаалды түзүп туруп, андан кийин албетте жеңишке ээ болсо болот. Азырынча соккузатпа дейт. Себеби соккузатам деп позициясын, ыңгайлуу позицияны албетте жоготуп алышы толук ыктымал. Мына бөйрөк талаштыра кубаттуу болбосо дагы, бирок бат-бат соккуларды узата баштады. Мыктыбек Өскөнбаев 20 жашта болсо, анын атаандашы Хазырат Шарафиддинов ал 27-де. Экөөнүн ортосунда 6 жаш айырма бар. Бирок тажрыйба жагынан Мыктыбек Өскөнбаев атаандашына эч кандай атаандашына артыкчылык бербейт.
греплингтен өкүлү болгондуктан Хазрат Шарафиддинов азыр мына далысы менен жерде экенине карабастан чабуулга чыкканга аракеттер көрүлүүдө. Эгерде колун тартып кете турган болсо Хазрат Шарафиддинов ийгиликке албетте жетип калат. Мына колун Азамат мына ушул жерде Мыктыбек Өскөнбаев мына абалды өз пайдасына чечип кетти. Итак, продолжаем бой. Сейчас в гарде, в партере находится оба бойца. Узбекистанский боец в синем углу. Он сейчас находится в гарде, в маунте. Сейчас пытается Мыктыбек Өскөнбаев, наш соотечественник, что-то предпринять. Но видно, что пока что с контролем у него не получается. Пытается забрать руку и тем самым перейти на боковой контроль. Так, посмотрим, понаблюдаем, сумеет ли Мыктыбек Өскөнбаев перейти в боковой контроль. Так, перешел в боковой контроль. Очень неплохо, неплохо. Теперь тут уже нужно действовать посмелее. Так, попытка взять руку. Так, есть маунт. Теперь гранд энд паунд. Отдает спину узбекистанский боец Хазрат Шарафуддинов. Итак, добивание. Очень брутальное добивание. Ждем. Так, посильнее нужно бить. Посильнее. Конечно, в таком положении, потому что такими тычками сломить сопротивление Хазрата Шарафуддинова очень сложно. Так, гранд энд паунд. Очень неплохое. Так, боковые удары. Боковые удары. Да, он сейчас, по сути, отдал спину. Нужно здесь... Да. Отличная возможность. Теперь ждем. Ждем судью. Да. Все, уважаемые телезрители. Закончился поединок. Мыктыбек Өскөнбаев. Мыктыбек Өскөнбаев өтө жакшы позицияга ээ болгон болчу. Хазрат Шарафиддиновдон калыска нараазычылык билдиргенине мен таптакыр кошулбайм. Анткени позиция ушунчалык начар болчу ал үчүн. Дагы бир аз кармап тура турган болсо Хазрат болгону ден соолугуна гана зыян келтирип алмак. Мыктыбек Өскөнбаев Азамат өтө татыктуу сонун беттешти көрсөттү. Мыктыбек дагы негизи греплингдин өкүлү. Эгерде ушул жеңишке алып келген ыкманы эсиңиздерге сала турган болсок, атаандашынын артына өтүп алгандан кийин ал ички тараптан ылдыйкы жаакка сокку узатып, башын бир аз өйдө көтөргөн учурда мына ошол жерде муунту ыкмасын колдоном деген. Анын негизги максаты атаандашы муунтуу болчу, бирок ошол муунтканга келбей калган учурда ылдыйдан өйдө сокку узатып туруп, андан кийин кайрадан баш сөөктү көздөй чабуулга чыгып атып, жеңишти алып кетти. Итак, уважаемые телезрители, у нас очередной поединок, 7-я пара, 66 килограмм весовой категории. Давайте немножко расскажем о бойцах. В красном углу наш соотечественник Эльдияр Улубайджан из Иссыкульской области, тренер Арслан Тыныбеков, мастер спорта по боям без правил, победитель Wave Selection Каракол, чемпион Кыргызстана по ушу сэнда. 24 года этому бойцу. Всего провел 3 профессиональных поединка, из них 3 победы, 0 поражений и 0 ничьих. Вот такой вот боец наш соотечественник, а его соперник, представитель из Узбекистана, рост 170 сантиметров, Ахбаралиев Мухаммед Али, тренер Разаков Сардарбек Шарим Изатими. Команда клуб АО 3К, мастер спорта по боям без правил, мастер спорта по ушу сэнда и чемпион Узбекистана по боям без правил. Провел 1 поединок на профессиональном ринге и 1 победа, 0 поражений и 0 ничьих. Ну что ж, ожидаем поединок, ожидаем бой. Уверен, что эти бойцы покажут нам очень зрелищный и содержательный поединок. Итак, наставление от рефери, и уже через несколько мгновений начнется поединок. Ну что можно сказать, оба бойцы очень сильные, опытные, но если говорить об опыте, конечно, наш Эльдияр Улубайджан
поопытней. Поопытнее в том смысле, то, что у него 3 победы и 0 поражений. У узбекистанского бойца только 1 победа. Прием из дзюдо и самбо пока что не сработал. Итак, ногу забрал. Ой-ой-ой! Какой слэм! Амплитудный слэм. Тейкдаун в исполнении нашего соотечественника Байджана. И, конечно, прям я здесь почувствовал, как содрогнулся пол октагона. Такими ударами, в принципе, бои и заканчиваются. Но видно, что Мухаммад Али, тоже боец не из робкого десятка, стерпел этот тейкдаун. И здесь уже в боковом контроле сейчас Байджан пытается провести болевой. Так, удар по корпусу с бокового контроля. Пытается здесь сейчас коленями действует. Но пока что сложно сейчас здесь что-то предпринять. Так, понаблюдаем, что можно здесь придумать. Пока что Акбаралиев Мухаммад Али, боец из Узбекистана, действует неплохо, грамотно. Так, забрал шею. Из гарда забрал шею Байджан, наш соотечественник, наш боец. И здесь уже пытается что-то предпринять. Вообще, если говорить о узбекистанских бойцах, несмотря на то, что в Шердоге у них числится всего лишь 1-2 победы, в целом эти узбекистанские бойцы очень сильно опытные, потому что турниров в Узбекистане очень мало. Из-за этого Шердог очень мало боев заносится, поэтому рейтинг у узбекистанских бойцов пока что не самый высокий. Но это не значит, что бойцы из Узбекистана слабые или какие-то малоопытные. Просто мало турниров проводится в Узбекистане. Так, из положения full mount сейчас пробивает Эльдияр Улубайджан. Пытается забрать локоть, пытается забрать руку. Так, нет, болевой не нужен. Сейчас говорит из угла Эльдияра Улубайджана. Тренер наставления дают свои. Так, сетка прижимает. Пытается сейчас зацепом перейти в партер Акбаралиев Мухаммад Али. Но пока что не удается. Контролирует сейчас полностью своего соперника, руками закрывает обзор, не дает ему защищаться, наш соотечественник. И будем ждать. Так, очень плотный бой, очень такой, знаете, такой серьезный, такой напористый бой. Я бы сказал, оба бойца сейчас прилагают максимум усилий. Итак, можно здесь и коленями можно было поработать. Или хотя бы вытянуть и там уже руками добивать. Но нет, пока что Эльдияр Улубайджан тоже как-то перешел в малоактивную фазу у сетки. В клинче схлестнулись бойцы. И ждем. Пока что безрезультатно удары коленями. Не особо опасные удары. Так, локтями нужно бить, подсказывает тренер Эльдияру Улубайджану. И будем ждать. Так, будет ли перевод в партер? Да, очень удобная позиция. Можно здесь сейчас сделать тейкдаун, но нет. Отдает спину. Ой, какой гранд энд паунд в исполнении Эльдияра Улубайджана. Прям стук, вот этот хлопок был слышен. Но все-таки черепушка у Акбаралиева Мухаммада Али очень крепко стерпел этот удар. Вообще, если говорить об бойце из Узбекистана, он очень, знаете, такой терпеливый, такой надежный. Так, гранд энд паунд, боковые удары. Эти колотушки, конечно, сотрясают воздух. Итак, здесь уже нужно вязать. Если с ударами не получается, если с добиванием не получается, то нужно провести болевой или удушающий. Так, закончился раунд. Караколдодагы мына жакында эле болуп өткөн болчу бир нече ай мурда. Ошондо Байжан Эльдияр уулу жеңишти камсыз кылган. Ал азырынча Шердогунда жеңилүү деген графа бош бойдон турат, себеби жалаң жеңиш менен келип жатат. Эгерде бүгүн жеңишти өз пайдасына чече турган болсо, анда 3 жеңиши 4-чү менен албетте толукталат. Азыр мына экинчи раунд, экинчи 5 мүнөттүктө бул эки мушкер жөн гана өздөрүнүн ыңгайлуу позицияны ээлеп алды дагы. Ошол жактан соккуларды узатып атат. Бул мындай учурда лаки панч деле ишке ашып калышы ыктымал. Албетте жер суу болуп калыптыр. Бул өтө күтүүсүз нерсе.
жер суу болуп калса албетте бут тайып кетип керек учурда кулап кала турган болсоң түздөн түз жеңил усасын тартып калышың ыктымал. Ушул канчалаган убакыт машыгууларга энергияңды коротуп, убактыңды коротуп келтирип, ушундай тайып кетип утулуп калдым дегенден албетте өткөн кайгылуу нерсе жок болуш керек, бирок жолдуу болуп кетти. Байжан Элдияр уулу тайып жыгылганы менен ошол учурда тажрыйбалуу калыс абалды токтотуп, килемди албетте кургатып тазалап берди дагы. Кайрадан беттеш улана бермекчи. Жакынкы колу жеп соккулар менен азыр Байжан Элдияр уулу кирип атат. Жана ошол эле учурда мына оң колду дагы кошуш керектигин секундант айтууда. Байжан оң колун кошо турган болсо канчалык болот бул экен? Албетте бир жактуу иштебестен ар тараптуу иште деп секунданты айтып атат. Анткени анын секунданты чындыгында бизге бир топ жакын турат. Ашып кетсе мына 4-5 метр анын сөздөрү толугу менен бизге угулуп турган учуру. Биз албетте октагондун эле сыртындабыз. Ошол кыймыл аракеттер толугу менен биздин көз алдыбызда өтүп жатат. Жана ошондой эле түз эфир аркылуу ошол бүткүл дүйнөлүк Эртайм Ашкула. Ой Азамат! Мына сага айланып тепкен сокку түз эле барып баш сөйөктү көздөй кадалды. Жана ошентип Байжан Элдияр уулу бул раундда дагы өзүнүн ушундай эсте кала турган кыймыл аракетин жасады. Биринчи раундда ал ушундай баш айланткан тейкдаун менен өйдө көтөрүп туруп соккузат эле жок. Партер дагы деле толук кургабаптыр. Ошол жерден кайрадан Байжандын азыр буту тайып кете жаздады. Кадимкидей көзөмөл Байжандын тарабында өтө кооптуу сокку, бирок мындан буйтап кетүү деле негизинен кыйын эмес. Бул жанагы эмне бар, эмне жок деген соккулардын катарына кирет деп айтсак болот. Тийип калса албетте ийгиликтүү, тийбей калса эч нерсе эмес дегендей. Ошондуктан акыркы жанагы резервдеги катып жүргөн ыкмаларын дагы колдонуп көрдү. Себеби өзбекстандык Мухаммед Али Акбаралиев сезип атат. Ал атаандашы уламдан улам күчтөнүп атканын, өзбекстандыкта мына ушул азыр бир секирип туруп соккузаткан, айланып колу менен чабуулга чыккандан башка айла жок. Өзбекстандыкта азыр эч кандай идея жок. Кантип Байжанды бир нерсе кылышы керек билбейт. Ошондуктан азыр айла жоктун соккуларын узатууда, бирок ал жол болуп кетсе, ийгилик алып келиши албетте толук ыктымал. Так, очень прицельно сейчас бьет Элдияр уулу Байжан, прицеливается. Эти размены короткие, двойки, конечно, пока что плодов не приносит. Устал, конечно, видно. Акбаралиев, Мухаммад Али устал, видно. Я бы сказал, я бы выразился именно спортивным термином. Физуха у узбекистанского бойца пока что оставляет желать лучшего. Ну что ж, отличная возможность для Элдияра уулу Байжана. Так, бой проходит преимущественно в стойке, это отлично. Так, левый прямой, кросс в исполнении Элдияра уулу Байжана. Так, нужно сериями работать, нужно работать по этажам, лоу-кики, хай-кики. Так, ой-ой-ой, классный удар колена в прыжке. Если бы попал, то, конечно, бы сейчас пришлось бы Акбаралиеву, Мухаммаду Али очень сложно и очень трудно. Поэтому... Так, ждем продолжения этой ситуации. Удар коленом в голову. Но пока что узбекистанский боец очень неплохо справляется с ударами Элдияра уулу Байжана. Так, правый прямой. Так, удар с зашагиванием. Так, размен. Клинч. Можно здесь перевести в партер, но сил, как мы видим, пока что не осталось у обеих бойцов на партер. Поэтому преимущественно в стойке сейчас пытаются провести бой бойцы. Так. Так. Боковой. Хук, боковой кросс. Ну, пока что без результата. Лоу-кик. Отлично, отлично. Было заметно, что этот лоу-кик принес результаты. В том смысле, то, что сейчас... Почувствовал удар, это было видно. Так, и второй раунд заканчивается, уважаемые телезрители. Второй раунд, я, конечно, не судья, но тем не менее, если делать выводы, то, конечно, преимущественно ситуацией владел по большей части Элдияр уулу Байжан. Поэтому по очкам, навскидку, так сказать, возьму на себя ответственность и скажу, что второй раунд остался за нашим бойцом Элдиаром уулу Байжаном.
Итак, у нас перерыв. Видно, что секунданты обеих бойцов усиленно сейчас работают, усиленно дают наставления. Ну, конечно, если у Акбаралиева, Мухаммадали были козыри, то настало время доставать эти козыри, потому что впереди третий, последний решающий раунд. Если он не сумеет переломить ход встречи, то, скорее всего, этот бой проиграет. Поэтому узбекистанскому бойцу нужно что-то предпринять, что-то придумать. А Ильдар Улубайджан, конечно, должен действовать в таком же темпе, в таком же ритме. Нужно, конечно, контрить, работать по большей части по этажам, по корпусу, по ногам, по голове. Переводить, так сказать, акцент именно с головы на корпус, чтобы работа была серией. То в таком ключе, конечно, Ильдар Улубайджан, конечно, сумеет, может закончить бой досрочно, я бы сказал. Вот такой краткий анализ перед началом третьего раунда. И будем ждать. Напоминаем, уважаемые телезрители, что вы смотрите турнир WF Global 13, который проходит в Чолпан-Ате в прямом эфире через телеканал НТ Спорт. И для вас все это время работает дуэт комментаторов я, Атлет Тимирланов, и мой коллега Эркин Абдулаев. Ждем решим. Так, знак судьи есть. И теперь решающий третий раунд. Так. Сближаются бойцы. Работают на средней дистанции. Но узбекистанский боец очень часто разрывает дистанцию. И это, конечно, мешает нашему бойцу вплотную приблизиться, работать руками. Поэтому будем ждать. Будем ждать. Избегает. Забрал центр октагона сразу же Ильдар Улубайджан. Он по большей части доминирует. И видим, что Акбаралиев, Мухаммадали по большей части сейчас работает на контратаках. Так, попытка провести тейкдаун. Так, перевод в партер. Сейчас находится в фулл-маунте. Сейчас в полной доминирующей позиции Ильдар Улубайджан. Сумеет ли сейчас он как-то предпринять активные действия? Так. Нужно перейти в боковой контроль, конечно, сейчас Ильдар Улубайджан Улу. Но нету добивания. Узбекистанский боец пока что действует очень грамотно и точечно. Напомним, что Акбаралиев Мухаммад Али является мастером спорта по боям без правил, чемпионом Узбекистана по боям без правил. А Ильдар Улубайджан является чемпионом по ушу саньда. Ушу саньда — это разновидность ушу, который является прототипом, я бы сказал, боевого самбо и рукопашного боя. Очень близкие по стилю, по технике, конечно, правилам ММА. Поэтому, конечно, для Ильдара Улубайджана, конечно, ММА очень, такой, знаете, близкий по духу вид спорта. Очень близкий вид стиля единоборств, я бы сказал. Так. В гарде сейчас пытается защититься узбекистанский боец. Ну, конечно, очень мало активных действий. Конечно, судья правильно решил. Нужно перевести, так сказать, обеих, заставить встать на ноги, чтобы бой продолжался именно в стойке. Потому что, ну, в партере пока что активных действий мы не видели. Ждем. Тайм-аут. Развязался шнурок у узбекистанского бойца. Поддерживает, скандирует Кыргызстан, скандирует болельщики. И, конечно, при такой поддержке Ильдар Улубайджан не должен упасть грязь в лицо. Так. Ой, какой удар. Прямой кросс. Еще один раз. Итак, пробивает он. Пробивает. Еще один удар прошел. Ну что ж, пропускать начал Ильдар Улубайджан. Так, перевод в партер. Защита в партере у узбекистанского бойца не особо силен. Отдает он ноги, часто переходит на положение в гард. И, конечно, в такой ситуации доминирует по большей части наш боец. Боковой контроль. Пытается сейчас взять руку под контроль Ильдар Улубайджан. Но это ему сейчас не удается. Пока что не дает соперник из Узбекистана в такой ситуации отдать руку. Итак, ну что ж, замок в исполнении Акбаралиева Мухаммадали в позе эмбриона. Он сейчас пытается уйти в защиту, но я бы сказал, это пока что своих плодов не дает. Так, отличный переход от бокового контроля на маунт. Итак, граунд энд паунд нужен сейчас. Добивание, колотушки нужны. Так, пытается забрать руку. Что он хочет? Рычаг локтя.
Ну, не знаю, сейчас сложновато, конечно, сделать рычаг локтя. Тем более он одну руку не забрал, поэтому в такой ситуации Ильдар Улубайджан не смог бы. Поэтому нужно все-таки здесь действовать именно добиванием, конечно. Колотушки, удар молотом, боковые удары, обрабатывать корпус. Да, очень энергозатратный поединок. Устали бойцы, это видно. Нету такой прыти, нету такой скорости, которая была в начале поединка. Оно и понятно. Очень цепкие бойцы. Так, удары локтем из положения маунт. Еще раз удар локтем. Такой разряжающий удар, который в ММА преподносит некие сюрпризы, я бы сказал. То есть рассечение, поэтому очень опасные удары сейчас наносит наш боец. Так, добивание боковым. Рановато. Держится пока что Акбаралиев Мухаммад Али. И, конечно, нужно отдать должное. Воля и характер у данного бойца есть. Итак, пытается сейчас взять на удушение, я бы сказал, через спину. Но нет, конечно, здесь в таком положении очень сложно. Слабые удары в исполнении Акбаралиева Мухаммада Али по корпусу. И все, уважаемые телезрители, закончился третий раунд. Азыр саналуу көзөрмөмдөрдөн кийин калыстар тобунун чечими чыгат. Байжан Ильдар уулу биринчи, экинчи раундду толугу менен өзүнүн пайдасында алып калды. Жана үчүнчү раундда бир аз бошой түштү эле. Ошондон Мухаммед Али таамай соккулар менен бир аз айырмаландай болгон. Жана чечимди күтөбүз. Чындыгында өтө кооз беттешти экөө көрөрмандарга сунуштады. Ал үчүн ыраазычылык билдиребиз. Приветствуем бойцов аплодисментами, друзья, зрители. Слева от меня боец весовой категории 57 килограмм. Красный угол. Рост 160 сантиметров, ему 24 года. Победитель WF Pro Fight 17-й, 19-й. Победитель WF Global 12-й. Профессиональный рекорд 5 побед, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда фитнес ММА Исыкуль. Тренер Назарбек Бишналиев. Встречаем. Ему 24 года. Сюнбегу Ахилбек. И его соперник, весовой категории 57 килограмм, рост 170 сантиметров. Многократный призер международных турниров по смешным единоборствам среди любителей. Ни одного поражения среди любителей. Профессиональный рекорд. 1 победа, 0 поражений и 0 ничьи. Ахмат, Чечня, Россия. Ему 21 год. Тренер Надер Кадыров. Встречаем Дебишав Рустам. Ну что ж, уважаемые зрители, зрители, 8-я пара, весовая категория 57 килограммов. Слушаю мою команду четко. При команде стоп останавливаемся. Наш соотечественник. Затылок, пах, позвоночник работаем. Шорты, сетку не держим. Пожали друг другу. И ВФ Global 12. Да. Количество Размещайте локти. боев. По углам. 6-5 побед, 1 поражение, 0 ничьих. Мастер спорта по боям без правил. Тренер Назарбек
И представляет клуб «Фитнес ММА». 24 года нашему бойцу. Против него выступает боец из России, из Республики Чечня, из Грозного. Дебишев Рустам. 21 год. Одна победа в профессиональном ринге. Является многократным призером международного турнира. Просыпаемся. Кандидат в мастер спорта по боям без правил. Итак, оба бойца в середине октагона. Очень активная работа у Рустама Дебишева. Ой, какой перевод в партер. Сразу же в контратаке взял. Прошел в ноги наш боец. И добивание из положения. Full mount. Ох, какие удары по корпусу, по голове. Ой-ой-ой. Это, конечно, такие удары сдержать. Ай-яй-яй-яй. Очень сильные удары. Ну что можно сказать. Сильный наш боец Сюмбекулла Акылбек. Видно, очень опытный, очень рельефный такой. Знаете, очень сильный удар, конечно. Не хотел бы я получить такие удары вообще в жизни, поэтому надеюсь, этого бойца... Ой-ой, какой нокдаун! Зацепил он! Зацепил нашего бойца! Потерялся и сразу же прошел в ноги. Конечно, нужно отдышаться. Очень зрелищный поединок. Так, Акылбекулла Сюмбек. Идет жесткое противостояние, мы болеем. Очень зрелищный поединок. Так, попытка взять рычаг локтя. Ну нет, не может он сейчас провести рычаг локтя. Не отдает он руку. Ай-яй-яй, сложно, очень сложно. Сейчас может он руку повредить. Так, взял руку, но нет. Все-таки Сюмбекулла Акылбек опытный боец и вышел из опасного положения. В положение фулл-маунта. В то же время Рустам Дебишев обратно взял руку. И так, нужно выходить. Вышел. Так, бой продолжится, конечно, сейчас в стойке. Так. Итак, пошла кровь, пошла первая кровь у Рустама Дебишева. Но в то же время Рустам Дебишев зацепил нашего бойца. Одним словом, оба бойца показывают очень зрелищный поединок. Итак, забирает центр поля, прижимает Сюмбекуллу Акылбека к сетке. Взял ногу обратно. Сейчас будет проход в ноги. Перевод в партер, зацеп. Перевод в партер, но нет. Пока что, кроме перевода в партера, мы сейчас ничего не видим. Так, нужны, конечно, удары. Удары, конечно, нужны добивания. Так, работа локтями в исполнении Рустама. Удары по корпусу, удары по лицу, по голове. Очень сильные удары. Ой-ой-ой, не попадает пока что. Сюмбекулла Акылбек. Очень эмоциональный поединок, очень эмоциональный. Надеюсь, эти бойцы применят свои навыки только в октагоне. Так, двойка в исполнении Рустама. Не проходит, взял шею, взял голову, но, конечно, из такого положения в душе не провести очень сложно. Забирает ногу Сюмбекулла Акылбек. И сейчас, скорее всего, последует еще один перевод в партер. Так, удары по корпусу. Так, перевод в партер. Положение фулл-маунта. Нужно сейчас добивать, конечно. Добивание нужно. Не проводит сейчас замок. Нету пока что активных действий. И пока что наш боец Сюмбекулла Акылбек ждет. Всем своим видом дает знать, что хочет продолжать бой в стойке. Так. Сразу же прижимает. Не дает сейчас нашему бойцу Рустам Дебишев, так сказать, поле для маневра. Поэтому прижимает его к стенке. Пытается зажать его у сетки. Но видим, что Сюмбекулла Акылбек тоже боец не из робкого десятка. И очень активно работает вторым номером. Так. Нужно сейчас, конечно, Сюмбекулла Акылбеку действовать в контратаке. Контрить нужно, контрить. Так. Удар с разворота. Обратно. Пытается сейчас взять ногу, но нет, не получается на этот раз перевести в партер. Устал, конечно. Видно, что Сюмбекулла Акылбек устал, но его соперник Рустам Дебишев, конечно, пока что не устал. Это видно. Ну что ж,
физподготовкой у Рустама Дебишева, конечно, кажется, дела обстоят лучше. Итак, закончился раунд. Раунд спасает нашего бойца. А так Рустам Дебишев был готов добить Сүйінбека Улу Ақылбека. Ақылбек Сүйінбек улы кейінгі раундты ишенимдүү башта олтурат. Эми буга чейинки раундтун ушул акыркы бөлүгүндөгү катачылыктарды кетирбеш керек. Ой Азамат, мына бир таамай сокку, бирок серия жок болуп атат. Экөө тең ушул бири-бирине кадимкидей бет талаштыра соккуларды узатып атат. Бул жагынан Рустам Дебишев өзүн жакшы көрсөтө алган. Ошондуктан абайлаш керек. Жана буга чейинки раундтун аяк жагында бутка кирип барып атканы дагы жөн жерден эмес болчу. Себеби Акылбек ушул стойкада туруу абалында атаандашы артыкчылык кылып жатканын албетте байкаган. Жеп сокку сыяктуу аракеттер эгерде максатына жетсе деле бир эле жолу болуп атат дагы. Андан кийин Рустам ушунчалык өзүн ишенимдүү сезип алган. Партерден эми Акылбек ийгилик жаратса, партерден гана ийгилик жаратышы ыктымал. Назарбек Аванын шакирти, фитнес ММА клубунун өкүлү Акылбек азыр ийгилик жаратуунун бир мүмкүнчүлүгүн алды. Эми канчалык аны иш жүзүнө ашыра алат болду экен. Фитнес ММА өтө көп мушкерлерин бүгүнкү беттештерде чыгарды. Буга чейин ушул алгачкы биринчи жана экинчи жуптагы кыргызстандык мушкерлер экөө тең дал ушул фитнес ММАнын мушкерлери эле. Жана бүгүнкү ВЕФ 61 Профайт кечиресиздер Глобал 13 турнириндеги эң негизги беттештер алдыда. Алар албетте ушул 3 титулдук таймаш. Нурлан Курманалиев беттешет, Дүйшөбай Бакытбек уулу менен ошондой эле Абдулгайжы Газиев менен Санжар Ажибаев жана Нурлан Токтобакиев менен Махмут Абдыкадыровдор. Бирок ага чейин эле ушунчалык октагон азыр ысып турган учуру колун берип койбошу керек. Муун тукмасына түшүп калуу мүмкүнчүлүгү бар. Абалдан кутулуп кете алат бекен. Ушунчалык Рустам Дебишевдин аракети күчтүү. Азыр муун тукмасын колдоном дегенде ушундай атаандашты көтөрүп жерге чаап гана чыгып кетпесе башка мүмкүнчүлүк жок. Андыктан абал жакшы эмес. Эң оор беттешти ыңгайсыз атаандашка каршы өткөрүп атат Рустам Дебишев. Бул мекендешибизге албетте ийгиликтерди каалайбыз. Калыс айтып атат, ал өзү багынып берди деп. Чындыгында Рустам Дебишевдин артыкчылыгы көз көрүнө болчу. Акылбекке кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Менин албетте бул жеке пикирим. Акылбектин физикалык жактан абалы ушул Рустам Дебишевге тең келбей калгандай сезилди. Расмий чечим. Россиядан келген чеченстандык мушкер Рустам Дебишев экинчи раундтун 2 минута 19 секундасында ошентип жеңишке ээ болду. Итак, вот Рустам Дебишев, который в первом раунде проигрывал, выигрывает техническим нокаутом у Сүйінбека Улу Ақылбека. Ну что сказать, физподготовка — это очень значимый, очень важный компонент в подготовке бойца, поэтому именно за счет терпения, за счет трудолюбия Рустам Дебишев выиграл этот поединок. Итак, уважаемые телезрители, представляем вашему вниманию 9-й поединок, 9-я пара, весовой категории 61 килограмм. И здесь встречается боец из Кыргызстана и Узбекистана. Боец в красном углу, наш соотечественник Абдуласы Улу Алмамбет, 170 сантиметров рост, является чемпионом WFTA, мастер спорта по боксу, мастер спорта по боям без правил. Провел 6 профессиональных боев, из них победил 5, 1 поражение и 0 ничьих. Является также одним из сильнейших бойцов Кыргызстана. Команда-клуб представляет из OGPI, тренер
Эркебаев Абдрахман, 22 года нашему бойцу. А против него в синем углу выступает боец из Узбекистана Бориев Сарварбек. Рост 170 сантиметров, чемпион Узбекистана по грэпплингу, чемпион Узбекистана по боям без правил. Провел 1 профессиональный бой, 1 победа, 0 поражений, 0 ничьих. Представляет клуб Изат Тим, тренер Изат Тило. 22 года этому узбекистанскому бойцу, и будем ждать, какой же результат покажут нам бойцы в конце этого поединка. Итак, ну если говорить об этом поединке, конечно, мы сейчас увидим классический поединок, так сказать, бойца, боксера против грэпплера, точнее против борца. Ну что ж, да, классический поединок, в частности, есть извечный вопрос, старый, как и наш мир, кто сильнее, борец или боксер. Ну что ж, давайте понаблюдаем. Наверное, этот поединок все-таки ответит на наши вопросы. Итак, напоминаю, что узбекистанский боец в черных шортах, а наш боец в черно-белых зеленых шортах. Итак, сразу же забирает центр октагона наш боец Абдувасу Улу Алмамбет. Ну что ж, Алмамбет, давай, покажи нам уроки бокса. Итак, так, прямой удар по корпусу, очень точный, очень такой нацеленный удар, но все-таки, конечно, больших проблем не принес. Так, дергает он узбекистанского бойца. Так, а все-таки интересно получается, узбекистанский боец является чемпионом Узбекистана по грэпплингу, но пока что не спешит он переводить бой в партер. Интересный момент. Так, ой, какой прямой кросс, прям с оттяжкой. Было видно, как он вкладывал в этот удар силу, но вот не попал. Выцеливает, выжидает Алмамбет, конечно. Ой, какой классный удар сбоку-то. Все-таки у боксеров, конечно, тайминг получше. И кардио у них очень хорошее, в отличие от борцов. Но не будем забывать, что у борцов, у грэпплеров очень высокая взрывная скорость. Поэтому отдать предпочтением одному из них, конечно, очень сложно. Итак, боковой, двоечка в исполнении, 2 боковых удара. И все они прошли. Так, лоу-кик. Такой легкий лоу-кик по передней ноге. И, честно говоря, он по большей части пытался закончить серию боковых ударов именно лоу-киком. Так, лоу-кик в исполнении Узбекистана. Ой, какой классный боковой правым. Ой-ой-ой. Еще один боковой. Ну что ж, видно все-таки, что школа бокса все-таки дает о себе знать, как Алмамбет очень грамотно проводит бой в стойке. Так. Еще ждем комбинации. Итак, отлично. В отходе он зацепил узбекистанского бойца правым боковым. Вообще, я так понял, рабочая нога, хотел сказать, рабочая рука у отечественного бойца. Конечно, правая. Видно, что он все очень много акцентированно бьет именно правой рукой. Левой он, так сказать, вытаскивает и правым заканчивает. Ой, тут уже левый удар. Ну что ж, ждем. Обратно удар по корпусу. И так, какой встречный удар правым, а? Отлично, отлично. Итак, очень грамотно действует Алмамбет, как бы не сглазить. Тьфу-тьфу-тьфу. Итак, ждем. Выжидает сейчас Алмамбет. Пытается сейчас закрыть обзор. Фронт-кик в исполнении узбекистанского бойца. Честно говоря, никаких таких дивидендов это не принесло. Но, тем не менее, пытался он здесь что-то придумать. Удар по корпусу. И прям сразу откинуло сейчас Сарварбека к сетке. Прижимает, не дает ему пространства для маневра. Это правильно. Еще один удар по корпусу. Пытается сейчас сделать из печени Сарварбека отбивную Алмамбет. Уважаемые телезрители, напоминаю, вам кажется, что эти удары такие слабые, тычки, но если говорить о силе удара, конечно, то это очень сильные удары. И, надеюсь, вам не придется познать такие удары вообще на себе. Итак, так, двоечка, еще раз двоечка. Отличный размен. Но оба бойца промахнулись, не попали. Итак, очень динамичный бой. Так, еще раз удар по корпусу, прямой удар. Честно говоря, очень часто пропускает по корпусу Сарварбек. Видно, что в стойке он, конечно, уступает Алмамбету. Я бы сказал, даже сокер-кик вдогонку. Ну что ж, ох, классный бэкфист в исполнении Сарварбека. Отличный бой, отличный поединок показывают нам бойцы. Итак,
Сразу видно, что Алмамбет сейчас не намерен заканчивать поединок решением судей. Пытается он сейчас, выжидает, выцеливает, чтобы закончить бой техническим нокаутом или же нокаутом. Один нокдаун у него есть. Лоу-кик. Нужно работать серией. Серия Алмамбет. Так, удар по корпусу, боковой по голове, но все-таки не попал. Если бы попал бы, то этот удар, конечно, потряс бы Сарварбека. Прямой тычок. Прямой удар. Кросс, короткий кросс на подходе. Итак, левой пытается сейчас обмануть. Серия сейчас. Так, правый, левый прямой, правый боковой. Классический боксерский, так сказать, навык. Так, попытка прохода в партер в исполнении Бариева Сарварбека. Итак, размен, клинч. Разрывает дистанцию Алмамбет. Итак, ну что ж, ждем. Очень интригующий поединок. Итак, свистит звонок и заканчивается первый раунд. Экинчи раундту деп жаткан учурда, демек анын секунданты тескерисинче беттешти токтотконго буйрук берди. Биз Алмамбет Абдубасы уулун жеңиши менен куттуктайбыз. Сарварбекке таптакыр мүмкүнчүлүк калтырган жок. Толугу менен 100% артыкчылык менен ошентип жеңишке ээ болду Алмамбет. Азамат келечеги өтө кең. Буга чейин 5 ирет жеңишке ээ болгон болсо, азыр 6-чы жеңишти камсыз кылды. Поприветствуем бойцов аплодисментами. Слева от меня боец в красном углу. Весовая категория 66 килограмм, рост 80 сантиметров. Чемпион Азии по боевому самбо. Чемпион Азии по боям без правил. Профессиональный рекорд. 1 победа, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по боевому самбо. Команда Ахмат, Таджикистан. Тренер Турсунов Бахтияр, ему 21 год. Встречаем Бабаев Али Гафар. И его соперник справа от меня. Боец в синем углу, весовая категория 66 килограмм, рост 173 сантиметра. Чемпион Азии по ММА, победитель WF Global 11, победитель WF Pro Fight 14, профессиональный рекорд, 6 побед, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил, команда РМ Golden Team, тренер Кылыч Сархарбаев, ему 26 лет. Рахманберди Улу Нурсултан! Бойцы в середину. Көк бурчтан чыкты. Кыска чолокшум менен Алиман атандашы кызыл бурчтан тажикстандык. Не работаем. Шорты не работаем. Сетку. Пожали руку. Кыскача стандарттык эрежелер. Жана экөөнүн боюнун узундугунда айырма бар. Тажикстандык 1 метр 80 сантиметр. Ал эми Нурсултан ал 1 метр 73 сантиметр. Ошондой эле жоокердик самбо боюнча спорттун чебери бул Абдугафар Бобоев, тажикстандык. Биздин мекендешибиз түздөн түз ошол эрежесиз Ируш менен жаштайынан машыгып келет. Азыркы учурда 26 жашта хай-кик, ошол замат лоу-кик жана түз окулар менен кирип бара жатат. Тажикстандык мушкер ошол өзүнүн агрессивдүү жүрүшүн алгачкы секундалардан баштады жана ал учурда мидл кик. Ошол киктердин баарын колдонду. Хай-кик, мидл кик, лоу-кик жана аягында ошентип өзү далысы менен
жерде калып отурат дагы. Дал ушул мүмкүнчүлүктү эми Нурсултан Рахманберди уулу колдонушу керек болот. Бир нече сокуларды узатканга деле үлгүрдү, бирок анын баары өз максатына жетпесе дагы бир нечеси таасирдүү болуп чыкты десек албетте туура болот. Кылыч Саркарбаев мына жакын деле өзүнүн карьерасын аяктады. Негизинен акыркы жылдарда көптөн бери беттештерге чыкпай калып, көбүнчөсү уюштуруу иштери менен алектенип кеткен дагы, бирок ВЕФ Global 10 турниринде ал супер таймашка эң акыркы титулдук беттеш үчүн ат салышкан болчу. Жана ошол эле учурда анын физикалык формасы азыр жогорку деңгээлде эмес экенин ошол таймашта билинген. Жана азыр эми өзү жаштарга мүмкүнчүлүк берип, мүмкүнчүлүк эле бербестен жаштарга шарт түзүп берип, ошол жумуш менен көбүрөөк алектенип келет дагы. Дал ошол Кылыч Саркарбаевдин шакирти азыр тажикстандык Абдугафар Бобоевди ушинтип жерге жаткырып алып, аны ага албетте мүмкүн болушунча сокуларды узатканга аракет кылып жаткан мезгили. 21 жашта бул тажикстандык мушкер, бир топ жаш жана ошондой эле эреже серуш боюнча Азиянын чемпионатын уткан. Албетте ал сүйүүчүлөр арасында болуп эсептелет. Ошондой эле жокерлик самбо боюнча дагы Азиянын биринчилигин жеңип алган мушкер. Ушул жерде жакшы ийгиликтерди жаратты. Азыр болсо мына ошентип ортодогу калыс жөн гана туруп беттешти улантууга мүмкүнчүлүк берип олтурат. Ушул туруу абалында тажикстандык мушкер өзүн бир топ ишенимдүү сезип аткан болчу. Азыр иш жүзүндө кандай болот болду экен, 7 сантиметр айырма, демек тажикстандыктын колу да буту да узунураак. Ошондуктан беттеш жаңы башталганда буту менен атаандаштын ар кайсы бөлүгүнө сокку узатып баштаганы жөн жерден эмес болчу. Андыктан мекендешибиз Нурсултан аралыкты кыскартып келип аракет кылганга аргасыз болот. Каршы эпкинден кандай мына кооз аракеттер, бирок өзү дагы бир соккуну өткөрүп алды. Ошентсе дагы беттешке өтө мыкты даярданганы байкалып турат. Кабагым кашым дебестен тажикстандыкты качырып кирип баргандан эч качан баш тартпайт. Бул албетте мейн карт. Мына ошентип чыныгы биз ВЕФ 61 Global 13 турниринин ушул негизги бөлүгүнө өтүп алдык. 10 беттеш орун алат. Лоу-кик өтө ыңгайлуу. Тажикстандык мушкер кадимкидей азыр биздин мекендешибизге кыр көрсөтүп атат. Итак, продолжается бой. Напомню, что этот бой проходит в рамках майнкарда, основного майнкарда. И, конечно, оба бойца сейчас по-настоящему разгорячились, показывают достойно хороший бой. Хотелось бы несколько слов сказать об таджикистанском бойце, о Абдугафаре Бобоеве, который сейчас по ампометрическим данным превосходит, но тем не менее работает вторым номером. Наш соотечественник Рахманберди уулу Нурсултан сейчас работает неплохо, по большей части бой проводит именно стоя. Так, отличная двойка, апперкот снизу такой боковой, так, оверхенд, размажистый оверхенд такой, знаете, такой очень сильный. Ох, еще один боковой. Так, еще боковой. И попадает сейчас на этот раз Абдугафар по сопернику. Мотнула сейчас голову Бобоева Абдугафара. Все-таки попал сейчас Нурсултан в точку. Так, еще один удар справа. Итак, что-то сегодня, знаете, коллега, я заметил, что по большей части многие бойцы очень мало работают ногами. Очень мало лоу-киков, мидл-киков, хай-киков. В частности, по большей части акцентируют удары либо руками, либо в партере работают. Нурсултан, что же делает Нурсултан? Он, сейчас его соперник Абдугафар Бобоев потерял связь с этим миром. Добивается 7-й победы. 7 побед уже. 0 поражений, 0 ничьих. Отлично.